тергөө функциясын алуу боюнча менин өзүмдүн көз карашым, эми мен өзүм 15 жыл тергөөчү болуп иштегем. Тергөөчү болуп иштегенден кийин мага өкүнүчтүү болду да тергөө функциясын алып койгону. Мен ошол эмоция менен мүмкүн айткандырмын, но бүгүнкү күндө ошол көзөмөл, прокурордук көзөмөлдү, тергөөнүн үстүнөн прокурорлук көзөмөлдү күчөтүш үчүн прокуратура органдарына тергөө функциясы абада эле керек деп ойлойм да. Анан тилекке каршы мыйзамды кабыл алып бердиңиздер, ошол мыйзамдын негизинде азыр бүгүнкү күндө иш алып барып атабыз да.